Бүгүн Ош шаардык мэриясында улуттар аралык маселелерди болтурбоо алардын алдын алуу максатында атайын жыйын болуп өттү. Жыйында ар кандай маселелер каралып, эң негизгиси улуттар арасында достукту бекемдөө бул биринчи максат экендигин эскертет Кыргызстан элдер ассамблеясынын төрагасы Бектемир Мурза Ибраимов. Эң негизги багыт, аракет саясатчылар болобу, бийликтегилер болобу, эл болобу, бардыгынын каалаганы тынчтык, стабилдүүлүк. А тынчтык, стабилдүүлүк качан болот? Качан гана Кыргызстанда жашаган элдер баары ынтымак болсо, бирин бири туура түшүнүшсө, кемчиликтер, каташылыктар кетип, анча мынча кичине урушуп, тарынышып калса, кечиришсе. Азыркы жасап жаткан иштерибиздин бардыгы Кыргызстанда жашаган элдердин. Анын ичинде айрыкча Кыргызстандын өзөгүн түзгөн, мамлекеттин өзөгүн түзгөн, кыргыз элинин улутбагын бекемдеп, калган улуттарды башкоштуруу. Жыйында бир топ сөздөр айтылып, алдыга коюлган максаттар 2014 жылы сөзсүз ишке ашарын белгилеп кетишти. Азыркы учурда айыл жергесинде башкаруу процессин өз улутундагылар башкарат. Бул нормага туура келет жана ошондой эле улутуна карабай, ар бири өз мойнуна илинген жоопкерчиликтерди аткаруусу керек. Улуттар арасында маселени азайтып, алар ичинде конфликт болбошу керектигин айтышат. Президентибиз ушул баягы улуттар аралык мамилени бекемдөө максатында указ кабыл алынган. Анан мына ушул указды элдердин достук ассамблеясы республикалык деңгээлдеги ошонун жетекчилиги уюштурган, биз жогорку кеңештин депутаттары катары өз пикирибизди билдиргени чогулганбыз. Айта кетсек, буга чейин мындай жыйын апрель айында да өткөрүлүп, улуттар аралык концепция кабыл алынган. Ушуга ылайык атайын сайт ачылып жана башка иш чаралар уюштурулган. Концепцияны ишке ашыруу менен бирге тил маселеси да каралууда. Жыйынга жогорку кеңештин депутаттары, Ош шаардык коомдук ассамблеясынын жетекчилери жана ар кандай коомдук уюмдардын өкүлдөрү катышышты. Бактыгүл Абытова, Надырбек Боорунбаев, ынтымак. Жай мезгили орталап калган убакта дыйкандар үчүн талаадагы жыйноочулук иштери кызуу жүрүүдө. Буудай, арпадан эгиндерин эккендер өз түшүмдөрүн жыйып алышты. Кара суу районундагы талаа иштери өткөн жылга салыштырмалуу бир кыйла жогору экендиги байкалат. Бул тууралуу Кара суу районунун агро өнүктүрүү башкармасынын башчысы билдирди. Үстүздөгү жылы былтыркы жылга салыштырмалуу түшүмдүүлүк жогору болууда. Себеби мына өзүңүздөргө маалым болгондой, аба ырайынын шарты быйылкы жылы ыңгайлуу келип, кылкандан эгиндердин жалпы түшүмдүүлүгү былтыркы жылга салыштырмалуу бир топ эсе жогору болуп атат. Азыркы мезгилде мамлекеттик материалдык резерв фонду тарабынан 1 килограмм 13 сомдон сатып алуу иштери башталыш алдында турат. Биздин районго 1000 тонна аштык буудай сатып алуу квотасы берилген. Азыр ошонун үстүндө иштер жүргүзүлүп атат. Кубанычбек Маметовдун айтымында райондогу Мады жана Нариман айыл өкмөттөрүнүн билдирүүсүндө дыйкандар 1 гектар жерден 60-61 центнер буудай алышкан. Азыркы учурда күзгү талаа иштерине даярдык башталганын билдирди. Бул машинаны Оштогу жолдордун биринде жол коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгынын кызматкерлери тоскон. Анткени ээси унаасын ашыкча караңгылатып алган. Мындай каталык кетирип жаткан айдоочулардын унаалары жол күзөт башкармалыгына алып барылып жатты. Тосулган унаа айдоочулары 300 сомдон 1000 сомго чейин айып пул төлөп, андан соң бошотулушат. Бул жол кысымын бузган тонировка боюнча башкарып жүргөн автоунааларды эгерде кармасак, биздин жол кайгыл кызматынын стоянкасы бар, ал жерге коюлат. Бизде адым протокол түзүлүп, бул тонировкада жүргөн автоунаалардын протоколу сотко жөнөтүлүп, сот тарабынан чара колдонулат. Крутой аталыштагы рейдтин негизги максаты жол кырсыктарын алдын алуу болуп саналат. Анын жүрүшүндө жол күзөт кызматкерлери айнектерин караңгылатылган, мамлекеттик номери жок жана жол эрежелерин сактабаган айдоочуларды тосуп жатышты. Ош шаарынын аймактарында өткөн жылдын 6 айына салыштырмалуу жол кырсыгы 52 көбөйгөн. Тактап айтканда, жыл башынан тартып 212 жол кырсыгы катталып, анын кесепетинен 9 адам каза таап, 283 адам ар кандай жаракат алышкан. Адистердин айтымында, жол кырсыктарына жөө жүргүнчүлөрүнүн да таасири тийбей койбойт. Анткени көпчүлүк учурда жарандар жол белгилерине карабай, туш келген жерден өтө берери баарыбызга маалым. Андыктан адистер жөө жүргүнчүлөргө жана айдоочуларга жол эрежесин сактоону сунушташат. Зыйнат Турдубекова, Надырбек Боронбаев, ынтымак.
Ош электро ачык акционердик коому элди электр энергия менен камсыз кылууга толугу менен даяр. Бул тууралуу аталган мекеменин техникалык директору маалымат каражаттарынын өкүлдөрү менен болгон жолугушуусунда билдирди. Өзүрө маалыматыңыз бар. Мусалы фактасы трансформатор алмашты. Ошо алтында бизде бир топ трансформатор алмашты. Бул келген пайдасы жалпы тий деп. Бирок локалдуу аварийалар болушу мүмкүн. Эмне дегенде, мисалы, бир жамчы же бир микрорайондо жылуулук жок болсо, газ жок болуп калса, автоматически биздин тармактарга нагруз болсо, ал өчүп калат. Ал эмне деген техника, ал өзүнүн керектүү деңгээлинде эле ток өткөзүп алат. Андан ашык өткөзө алат. Ошол проблема болушу мүмкүн. 2013 жылдын жаз айынан тарта Ош шаарынын электр энергиясы көп өчүрүлгөн аймактарында жалпысынан 20 км жогорку чыңалуудагы электр чубалгылары алмаштырылып, сапаты жогорулатылган. Биз жалпысынан Ош райондук электр тармактар ишканасы 20 км кабелдик чубалгылар жана 14 км аба чубалгыларын алмаштыруу пландаштырылган. Ошонун негизинде аткарылып аткан иштердин ичинен 207-208 трансформатордук жогорку чыңалуудагы кабелди алмаштыруу учурундабыз. Мындан ары дагы биз жаңы коюлган күзгү кыш көнөктүккө жаңы коюлган трансформаторлордун саны 14 пландаштырылса, биз анын 7 трансформаторду жогорку кубаттуулуктарга алмаштырдык. Анын ичинен жаңы коюлган трансформаторлордон 9 пландаштырылган болсо, анын ичинен 6 жаңы жерлерге орнотулуп, кубаттуулуктарын жогорулаттык. Бүгүнкү күндө бул мекке тарабынан шаарлардагы абалы начар делген трансформаторлор жана көп кабаттуу үйлөрдөгү эсептегичтер алмаштырылган. Учурда жалпысынан 7 оңдоп түзөөчү топтор шаар тургундарын кыш мезгилинде электр энергиясын үзгүлтүксүз берүү үчүн бир топ иш аракеттер жүргүзүшүүдө. Зыйна Турдубекова, Надырбек Боронбаев, Антымак. Карасу районуна караштуу Кайрат айыл өкмөтүнүн Мухтар Ажи Капиров көчөсүндөгү номер 29 Кайрат атындагы орто мектеби пайдаланууга жараксыз абалга келип калган. Аталган 11 жылдык мектепте 400 ашуун окуучулар билим алышат. Бирок акыркы жылдарда мектептин дубалдары жарылып, там үстүнөн суу өтүп, коопсуздук жаратууда. Андыктан айыл тургундары тарабынан көптөгөн нааразычылык жаралууда. Акыркы кезде мектебибиз аябай оор акыбалда. Биз көп жерлерге кайрылдык, бирок эч кандай натыйжа болбой жатат. Кыштын күнү балдарыбыз коридорлордо билим алып жатышат. Бул жердеги окуучуларды мектепке жиберип, өздөрү санап тартышкан ата энелер мектептин абалын көп жерлерге билдирүү жасап, эч кандай жооп ала албай келишет. Ушул мектепте биздин балдар окушат. Менин өзүмүн 5 балам окуйт. Биздин мектеп ушундай акыбалы оор абалда турат. Көчөйүн деп балдарды мектепке жиберип, кокустан эми жер катыгыраак тербене турган болсо кандай болуп кетет, көчүп балдарыбыз ушунун астында калабы деген коркунучта жүрөбүз дайым ата энелер. Биздин ушул айтабыбыз акыбалы ночор, талапке жооп бермеди, ярылып кеткен деворлору, балдарыбызды жөнөтүп хаватырда отурабыз, бир кырсыкмы бир нерсе болуп калса босуп калабы, эмне болор экен деп хаватырда отурабыз ата энелер. Площадкалар эч талапке жооп бермейт да. Жок, кышта спорт залы жок, ойношмайды. Сыныптан чыкмай отурушады. 2013-2014 окуу жылынын башталышына саналуу гана күндөр калды. Мектеп болсо толук кандуу жарактан чыккан. Айылдагы тургундар кыш мезгилинде окуучулардын кыйынчылыкка кабылбай, батыраак чечим чыгуусун күтүп жаткандыгын айтышты. Уулкан Зынды кызы Илхам Ибрагимов, Ынтымак. Гүлмира Эргешова жаштайынан тарта жан дүйнөсү музыкага жакын болуп келген. Анын бул тармакка аралашып калгандыгына өзүнүн атасынын салымы чоң. Анткени атасы комузда кол ойноткон адам болгондугун айтат. Эң алгачкы ырдаган ырым ошо чоң сахнага. Ушул өкмөттө, райондо энекем деген ыр менен баштадым. Анан кийин радиолорду тынбай окчубуз. Атам өтө музыкага жакын киши эле. Негизи бул ата бабадан баягы келет экен да. Атам музыка жакын киши эле, жыгач уста болчу. Анан комуз чаап, анан комуз менен күйлөрдү чертип, өзү ырдап калчы кыңгылдап. Анан бекбекей ошо окшогон ырларды ырдап калчы атам. Анан кошо ырдап неметип калчу. Анан атам баягы жаштайынан тарта коомдук иштерге активдүү катышкан Гүлмира Эргешова жаштыгын төмөндөгүчө эскерет. Музыка ушу концертти көрүп жатып жөн көрбөстүн мен ушу
3-4 музыка өткөндөн кийин уже ыйлай баштачумун да. Ушунчалык жүрөгүмдө музыка ушунчалык жашачу да. Мен да ошондо ырдасам деген сыяктуу ыйлачумбу билбейм. Просто ошо музыка жүрөгүмдө баягы ойносо керек. Ушунчалык баягы музыканын ушундай чертүүсү жүрөгүмдө кылдарын чертсе керек. Ошентип баягы башыман өткөргөн кызыктуу нерселер ошол ыйлап көрчү экен да концерт. А бир тугандарым катышчу да, сени эчитпейбиз, сен деген бул сразу ыйлайт биз менен барба дечи, анан атам өзүм алып барам, кызым өзүм алып барам деп. Атам эчитип концерттерин калтырчу эмес. Гүлмира Эргешованын айтымында музыкасыз жашоого таптакыр болбойт. Анын бул ою менен чыгармачылыктан эч качан алыста барын байкадык. Анын чыгармачылыгына өмүрлүк жолдошу да каршылык көрсөткөн эмес. Менин сулуу келиним, кыйын келиним, оштук келиним тамакты да укмуш катыра жазайт деп анан алгач баягы жаңырдап баштаганда ушу кайненемдер барып көрүп укмушурдайт турбайсыңбы ой элди бары мактап атат рапьянын келини укмушурдайт экен деп айтып атат деп мактанып калчу. Бирок себеби менин жолдошум такай жанында чогуу жүрчү. Балдарым кошо алып жүрчүмүн да. А кыйналып атканым менен ишим жок эле. Ушунчалык баягы музыка жандуу ишим эч калгым келчү эмес ырчоордончу. 10 жылдан ашуун чыгармачылык даңгыр жолдо бараткан Гүлмира Эргешбай алзатынын түйшүгү менен бирге музыка чөйрөсүн чогуу алып кетүүгө аракет жасаганын айтат. Анын чыгармачылыгына Кыргыз Республикасынын эл артисти Арзыбек Бедияров аганын да эмгеги бар экендигин айтат. Анткени Арзыбек Бедияров жетектеген Гүлгүн жаш элдик эстрада тобунун солисти болуп эмгектенет. Жакшы, мен Гүлмира Эргешова менин мындайча айтканда шакиртим. Шакиртим болгондо дагы ушул мен өзүмдүн ушул демилгем менен өзүмдүн баягы ушул аракетим менен түзүлгөн Гүлгүн жаш деген атайын чыгармачыл топ, эстрадалык топ бар да, элдик деген наамы бар. Ошол топтун ырчысы катары дагы мен Гүлмиранын чыгармачылыгын жакшы билем, мен өзүмдүн шакиртим катары эсептеймин. Биздин топко келгенине ушул 10 жылдын жүзү болуп андан ашып калды. Ошондон келгенден бери өзү курдуу ырчылардан бөлүнүп өзгөчөлөнгөн үнү менен өзгөчөлөнгөн бир чыгармачылыкта өзүнүн орду менен биздин топто ушул элге мындай кеңири таанылып калды десем мындай жаңылбаймын да. Талыкпаган эмгеги артында ал бир топ республикалык сынактардын лауреаты жана Кыргыз Республикасынын маданияттын мыкты кызматкери наамын алган. Сагынчымды сезбедиңби, сезбедиңби? Түшүнүп сөздөрүмдөн, түшүнүп сөздөрүмдөн, түшүнүп сөздөрүмдөн биз элинби. Азыр Гүлмира эже 3 баланын апасы. Бир неберенин тайнеси болуп жолдошу менен бактылуу өмүр сүрүүдө. Турмуш жолу менен чыгармачылыгында да жаңылыктарды жасап, клиптерди тарттырууда. Ал мындан ары кыргыз элинин сезимдерин ойгото турган жаңы чыгармаларды жаратууга аракет жасаарын айтат. Зыйнат Турдубекова, Айлхан Ибрагимов, Антымак. Кыргыз Республикасынын улуттук банкынын маалыматы боюнча бүгүн Америка доллары 48 сом 99 тыйында түздү. Евро 64 сом 60 тыйын. Россия рублу 1 сом 51 тыйын, өзбек суму 2 тыйын. Тажик сомонесу 10 сом 28 тыйын. Кыргыз гидрометтин билдирүүсү боюнча 25 июлда түнкүсүн Ысык Көл облусунун айрым жерлеринде жаан жаап күн күркүрөйт. Калган аймактарда жаан чачын күтүлбөйт. Абанын температурасы Баткен облусунда түнкүсүн 14-39 градус, күндүз 31-36. Ош облусунда түнкүсүн 15-20, күндүз 32-37 градус. Жалал Абад облусунда дагы түнкүсүн 15-20, күндүз 32-37 градуска чейин ысыйт. Нарын облусунда түнкүсүн 9-14, күндүз 27-32 градус. Талас облусунда түнкүсүн 13-18, күндүз 30-35. Ысык Көл облусунда түнкүсүн 8-13, күндүз 20-25 градус. Чүй облусунда түнкүсүн 16-21, күндүз 31-36 градуска чейин ысыйт. Бишкекте 25 июлда жаан чачын күтүлбөйт, шамалдын багыты өзгөрүлүп турат. Ылдамдыгы 1-6 метр секундасына. Абанын температурасы түнкүсүн 18-20 градус, күндүз 35-36 градуска чейин ысыйт.
Ошто 25 июля жаан-чачын күтүлбөйт, шамалдын багыты өзгөрүлүп турат. Ылдамдыгы 1-6 метр секундасына. Абанын температурасы түнкүсүн 18-20 градус, күндүз 33-35 градуска чейин ысыйт.